Класста, э? Ошо эми 7-8-класс үчүн сени мынакей. А биякта? Город Бишкек, город Ош, ушундай. Келгенде урнасы менен бир скамейканы эки жагынан жол кетет э темирге чейин. Сизде көнөккө отуруп калып. Андай тешикпи? Анан могул жерди мен эметтим дагы. Балкысында мынакей көрдүң, балкысынын кыздары келип, өздөрү жардам берип оңдоп атышат. Саламатсыздар, кандайсыздар? Нормально. Министр болосуң го, Аскар, министрдин э. Ассалому алейкум, урматтуу замандаштарым. Биз азыр «Алтын балалык» деген комплекске келдик. Билесиздер, муну Саламаттык сактоо министрлиги алган. Азыр мына урматтуу министр менен катарлашып турабыз. Эми болгон ишти болду деп эле айтыш керек экен. Мына такыр талааны, тас талааны бир тартып койсоң, жашылдандырып, тияк бияктан ийнелүү жалбырактар менен ак кайыңдарды укмуш алып келип туруп жашылдандырып коюптур. Кудай буюрса, «Жашыл Кыргызстан» деген идеологиянын өзөгү ушунда. А бул жакта эс ала турган дагы борбор, дарылана турган дагы борбор. Айтор, мунун баардыгы асмандан түшө калган жок, ушунча ишти уюштурган. Чоң рахмат, урматтуу министр. Кардиохирургиянын центрдин директору, знаменитый кардиохирург Таалай Кудайбергенов. Бул жерде канча операция кылдык? 11, азыр үч, бул жумада үч больной операция. Жүр, ошо мунун эмесин көрүп коелу. Ошо киргизип, тиги киргизип, анан үч отделение, төрт отделение киргизип атам. Круглый год иштешет. Акушерство гинекологиясы бар. Болгон беле? Дарылап атабыз. Дарылап атасыз э? Ошол эле унутуп калыңыздар, орун экен. Бул жумада. Ассалому алейкум. Кандайсыңар? Бала үчүнчү күн после операции. Атың ким? Кочкордон келген. Э? Атбашыдан келген. Ана ичин көрсөтчү. Бул жерде кандай, жакшысызбы? Лево. Атың ким сен? Милана. Милана. Мирана. Мирана. Операция болдубу? Бул жерге жатат, көтөрүлгөндө үй болуп турат. Могу жанакы эме. Бирок болгон эчтеке аппарат. Жүрөк токтогондо кандай могу менен эметип турат, берип турат өпкөгө. Бул токтоп калса, бүттү баягы. И свет немесе. Жүрүңүз. Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Каяктан келдиң? Токмоктон келдиң. Сенчи? Карабаттын алмаштырдык, шишептин баарын алмаштырдык, жаңы бүтүп. Жок, бул ремонт кылгандан кийин бул жерди. Грамдарын баары соответствует. Чоң иш кылабыз да, анан кийин мен ала бердим жумушка. Алабыз.